Ассалому алейкум, багбандар жааматы, ассалому алейкум, Фейсбук колдонуучулар! Мына биз Жалал Абад санаториясындабыз. Бул жерде мына аркасы, ушул менен түз айдап кирип кетебиз. Эми бул жерде эмнени айтайын деп атканым, мына көрдүңүздөр, туугандар, бул жерде ошол СССРдин кишилери эме кылган, отургузган мына мисте дарактары, бул жерде мына арчалар, союз кезинде отургузган. Ушунун баардыгы мынандай катуу айдагандар да бар экен бул жерде машинени. Мына көрүңүздөр, азыр жакындан кылып тартып көрсөм, мына ушунун баардыгы токой, мисте токою. Мына ушул мисте токойдо жылыга мисте теришет. Бул жерде экономикалык өтө зор потенциалга ээ ушундай бактар, мисте токой, мисте бак деп атасак болот. Мына ушулар азыр бир апрелде уже гүлдөп баштайт. Мына бул жерде бадамдар бар экен, былтыркы бадамдар экен. Мына ушунун баардыгы эртеге гүлдөп, мына жерде баягындай розовый цветке боелуп калат. Ушул жердин баардыгы, ушул гүлдөрдүн баардыгы розовый цветке боелуп калат дагы, мына ушулардын баардыгы не жапжашыл болуп, токой болуп берет. Мына ушул.